Бир хадисте пайгамбарыбыз айткан: ким 100 жолу бир күндө субханаллахи ва бихамдихини айтса, анын күнөөсү океандын көбүгүнчөлүк болсо дагы, баардыгы кечирилет деген. Кайсы сөздү айтса? Субханаллахи ва бихамдихи, ушуну эле айтса. А бизге жарымы дагы бар эмес беле? Субханаллахил азимди айтса, кандай болот? Аалымдар айтат: субханаллахи ва бихамдихини айтса, күнөөлөр кечирилдиби? Эми субханаллахил азимди айтсаңыз, даражаңыз көтөрүлөт дейт, даражаңыз көтөрүлөт. Мына эки сөз ушактагандан көрө, бирөөнү жамандагандан көрө, дүнүйөнү мактагандан көрө, өзүбүздү мактагандан көрө, ушуну мен 10 жолу айтып койсом, 100 жолу айтып койсом, мен жүрөгүм нурланат, кабырым нурланат, акыретим нурланат, пулсыратым нурланат, таразада кандай Алланын сүйкүмдүүсү болом. Буну ким айтты? Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам айтты. А пайгамбарыбызга ким айткан экен? Абу Хурайра разиаллаху анху айтты. Ал ким? Анын шакирти. Анын шакирти дагы ким? Имам Бухари айтты. Мына өзүбүздөгү имам Бухари. Келип, мынакей, сиздерге бири бирибизге жеткирип атабыз, жакшылыкты бөлүшүп атабыз. Калп айтпайлы, жалган сүйлөбөйлү, бири бирибиздин жүрөгүбүздү оорутпайлы. Сөз маданиятын, тил маданиятын. Мынакей, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне деди? Алла Куранда айтып атат: каулан карима, кереметтүү сөз сүйлөгүлө дейт. Мына адамдын көңүлү.